Бир этаж болуп салына турган үйдүн подушкасын куюп бүттүк, азыр фундаментин баштадык. Ассаламу алейкум, туугандар! Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Киргенде холл, оң жакта кухня, бул жак спальный, туурада зал, душ, туалет, бул жак спальный, эки спальный болот. Так, төрт комнат, душ, туалет менен, холл менен алты комнат болот. Бул үйдү бүтүрүшкө алгам, 2 жылдан бери бүтүрүшкө үй салып жүрөбүз. Быйылкы эсебинен бул төртүнчү үйүбүз биздин. Кудай кааласа, кудай буюрса, төртүнчү үйдү салып баштадык. Так, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кылса. Биринчи звонок кылып туруп, Жалал Абад шаары иште керегинде 1000 сом которосуздар, алыс жерге 2000 сом. Биз барып көрүп, алашып абашып алгандан кийин, сиздин заказыңызды алган болобуз. Сиздин заказыңызды алгандан кийин 20 күн, узагы менен бир айда ишти баштайбыз. Себеп дегенде, бизде очередь. Мага звонок кылгандардын көбү срочно дейт, срочно болбойт. Квадратын бир этаж үйдү 15 000ден салабыз. Буга стройматериал, уста акы, тамак аш полный кирет. Сиздер просто келип эле карап турасыздар, контроль кылып. Бул үйдүн ээси дагы 2 күндө келип бир карап турат, болду. Буга чейинки клиенттерибиз деле ушундай. Акчаны сразу албайм, төрт бөлүп же беш бөлүп алабы, договорго карап. Так, узун турасы 16 мыш, бул жагы 16 мыш, 112 квадрат. 112 квадратты 15 000 сомго көбөйтсөңүздөр, 1 680 000ге корпусун бүтүрүп берем. Корпусуна подушка, фундамент, дубал, ылай басты и крыша болот. Эгерде мен бүтүрүшкө үй алсам, подушкадан эмени чыгарып кетем, арматуралардычы, колоннаныкын. А бизде кандай болот, кыргыздар фундаменттин үстүнө 50-60 сантиметр чыгарып коет, анын үстүнө кийин соединение кылат. Ал негизи болбойт, сразу подушкадан чыгыш керек. Домдор салып атканда деле карасаңыздар, чоң здание салып атканда 6 метр, 8 метр чыгарып коюшат, ошондой болуш керек негизи. Так, подушка казылды, чуңкурлугу 30 сантиметр жерге, бул жагы 60 сантиметр. Ошондо тиги жак нөлгө келди, бул жак 85 сантиметр болуп кетти. Бул жерге 50 куб эме кетет, фундамент 50 куб болот. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Уста керек болсо, заранее байланышка чыга бересиздер. Эки этаж үй болсо, 26 000ден болот квадраты бүтүшү. А эгерде материалдарын башкача кылам десеңиздер, 25 000ден 27 000ге чейин болуп кетет. Ал сүйлөшүүгө, уже эмеге баалык, жерлиге баалык. Мисалы, айыл жерге болсо, ал жерге кичине кымбатыраак болуп калат. Так, бүткөн дагы, иш жүрүп аткан дагы обзор кылып, видеого тартып жүктөйбүз, кудай кааласа. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз.